Чыгармачыл топтун атынан куттуктайбыз. Ылайым, жергебизде тынччылык болсун, токчулук болсун, молчулук болсун, сабиз кымбаттабасын. Чын, сабизге убактыбыз байланып калайын деди го, баягы эле 110 сом болуп кетти да. Ошон үчүн токчулук болсун. Эми мисалы үчүн кымбат болсо деле, эң башкысы бар болсун дейт экен да. Барчылык болсун, жакшылык болсун. Кыргыздын пейили бизге, бири бирибизден сурап алып жей беребиз. Эми берип туруп, күздө берем деп, ушул менен оокат өтө берет. Пейилибиз башка да. Ушундай майрам күндөргө жеткирген жакшы. Бирок майрамдарыбыз да кийинки учурда майрамдай болбой калыптыр да. Мен эсимде, ошол кичинекейимде ушул 9-майда атам ээрчип алып парадка кетет элек. Мен туурактуу залда отургандар барбы, э? Аты эсиңиздерде болсо керек, аталарыңызды ээрчип алып шаарга парад көргөнү келет элең, э. Атаңыз сөөмөйүнө мәккәң кармап аласың, кой бербейсиң, э. Бечараны атаң сөөмөй тердеп кетет, сууруп алып деп муздатып, кайра ошону кайра кармап аласың. Ошо сыйгаланса болбой кармап, мәкәң кармайсың. Атаң сен мына шымдын минеринен кармап алгансың, кой бербейсиң. Атаң бечара сени шаарга бир күн алып кеткенден кийин баягы шым бир жума, бир жума галифе шымга окшоп мындай болуп жүрөт, чоюлуп кеткен. Ошол жерге чоюп берет. Атаң менен беккем кармап, өзүң 9да окуйсуң, атаң менен кармап шаарга келсе жоголуп кетет экен деген ушундай түшүнүктөр болот эле. Ошо парад көрөт элек, ушундай военный техникалар өтөт эле, танкалар өтөт эле, ушундай башка нерселер өтөт эле. Былтыр бекен, быйыл эле ушу мына кечээ, бүгүн деле ушуну байкадым. Телевизордо карап отурсам, жалаң сүрөт көрөт, сүрөт менен көтөргөн адамдар митинг болуп атат Ошто деп коеюн мен. Башкача болот эле биздин учурда. Секин атаң менен турат, эмне жейсиң десе, мындай ал кезде мындай тартынабызбы, айылдын балдары мындай ыйманыбыз болгонбу же лохураак болгонбузбу, билбейм. Азыр шаардын балдары, экинчи, үчүнчү класста окуп аткан балдар секин чөнтөгүн алып коюп, өздөрү кетип калып атат го. Ал кезде атаң эмне алып берейин десе дагы айта албай дей берет да. Ал жерде жаман көп нерсе турат. Пахта кантпы дейт. Анан эмне, мороженое салып берет эле, мороженое. Сырты менен жей турган мороженое бар эле. Азыр деле пайда болуп калыптыр. Сырты менен берет эле мороженое ушу. Үстүн жеп бүткүчө түгү ээрип, тешилип, тескерисинен жейт элең, түгүнө туруп үстүнөн ылдыйгырап жейт эле мороженое. Мынакей, башкача болчу да ал кезде, балалык башкача болчу. Ушу апалар конфет кымбат беле же жок беле, эмне мындай кылат элеңер? Үйүңө конок келгенде конок менен кошо турат элең дасторконго. Эптеп ошо конок менен кошо уруп калыш керек да ошону. Конок үйдөн туруп кетип атканда коноктон биринчи апаң жана тарелкада конфетти кошо көтөрүп туруп кетет эле аркасынан. Мынакей. Ал кезде пейилибиз, мүнөзүбүз башка болчу. Эми негизи ошол жакшы күндөр болсун. Эми мурдага караганда салыштырмалуу жашообуз жакшы бир топ, Кудайга шүгүр. Ошо аманчылык болсун, жакшылык болсун. Ушундай май айында майрамдарыбыз көп, э, ушундай күндөргө жеткиргенине шүгүр. Маанайыңыздар жакшыбы, жакшы майрамдадыңыздарбы, апа? Жакшыбы, көңүлдүү эле отурасыздарбы? Музыкалар катуу чыгып, катуураак кыйкырып коюшкан жокпу? Жакшы, биз болсо жүрөбүз ушу. Чыгып катын болобуз, кайра эркек болобуз. Неме, ушу катын болуп ойногонум бир күнү отуруп алып, өзүм элестетип алып, кийин силердин кулагыңарга барып калганда келиндерим көрсө эмне дейт дейм да. Балаңго түшүнөт эми, кайната атам крыша чыгып жүргөн мал эле дейт. Келин менен чай ичип отурсам, Баткенди катын ойногонун берип жүргөн болсо, элестете бер ошол жерде. Аны эми жөн ойнобой, жалжактап этегин минтип жүргөн жерлерим бар эле. Чай сунуп атып, келиним сен ойносоң, көлүңө отурайын, тауып бере крыша деп. А? Пешенеме келиним баткендик болуп калган болсо деген. Баягы жер бар го, көргөзгөн жериме. Бизди андай кийбейт дегенсип, келиним минентип отуруп алса маңдайыңа мынандай кылып. Эми ар түрдүү болот экен. Мен Кандай роль келсе, ошону ойношко туура келет экен. Эми бизде башка театрдай болуп, бизде кыздар жок, аялдар жок, аялдардын ролун ойной турган өзүбүз ойнойбуз. Бирок ошол ролду ойногонуң менен кайра ошонун ошончо азабы болот. Кечээ концертте дагы ушинтип аялдарды ойнодум. Нарынбек экөөбүз концерттен бир жерге, кафеге тамакка барсак, мына Гүлназа жаңы ачылып калган экен кайра. Ошол жерге тамак ичип отурсак, концертке келген эркектерден бир эки үчөө ошол жерге кирип калыптыр. Биз мындай жерге отуруп алып, эки үчөө бизге тийишип атат. Нарын экөөбүздү көрүп алып: «Аяштар го, аяштар го», — дейт экөөбүздү көрүп. Ар бир кесип ардактуу эми. Анан айла жок, ойнойсуң, аял болуп ойнойсуң, эркек болуп ойнойсуң. Иш кылса эптеп 400 сомдон пулуңарды алып атабыз да, бир бала кылып. Заманыбыз жакшы дегеним, бир топ жеңилдик ушул айылдарга, апаларыбызга мурдага караганда жашооңуздар оңой болуп калды. Мен ушул байкап калдым, азыр аялдардын көпчүлүгү мындай автомат болуп калды го. Жашоо тиричиликтин баары: кирди дагы автомат жууйт, идиш аякты да автомат жууйт, тамакты дагы автомат бышырат, бүт баарын. Ошонун баарын эркектер үйрөнүп алган. Либо эркек келет дагы, аялы жок болсо, секин келип кийимди шаракка туруп автоматка салып, тамактап келип, микроволновкага салып бүткөндөн кийин өзү алып кийип, өзү жеп кете берет. Эркектер мына үйрөнүп алды. Кудай буюрса, ушинтип отуруп дагы бир 10 жылдан кийин эркектер эптеп төрөгөндү үйрөнүп алсак, жүрө беребиз да. Анан кийин кубик төрөп туруп, барып көрүп келели деп кетип атсак, барсаң, роддом кире берсин да, Абдыл ака сохранение жүргөн болсо, ошол жерде орончунун боюнан түшүп калганбыш ии деп, ошол жерде ысычы болуп аткан. Кудайдын бетин ары кылсын. Эми байкап атам, мына көп нерсени алып койдуңуздар да, аялдарчы. Мына машина, мурда Ошко келгенде ошол машина айдаганды, кайсы жерге барып алсаң, машина айдаган аялды көргөндө эркектин крышасы жылып кетет эле, билесиңби? Любой ошо бир жака бурулуп кетип карайт элек ошол аялдычы. Азыр эми ал бизге өөн болбой калды да. Мисалы үчүн, алдыңан 15 машина өткөн болсо, ошонун кеминде бир алтоо аял киши айдап өтүп атат да, аял киши. А бирок аял киши за рулем жүргөн сиздерге жарашат экен, айымдар. Эжелерибизге, аялдарга жарашат экен. Жарашыгынын себеби эмнеде? Булар сабырдуу болот экенсиздер да, сабырдуу болот экенсиздер. Биз, эркектер, светофорго келип токтобуз дагы, жашыл жанат го. Жашыл жанганда ордуңан бир 2 секунд кечигип калган болсоң, аркаңан сабыр деген өлүп калган. Ошо аркаңан сигнал: «Э, айдабай, э, жетим, айдап!» Э, муну манжанын ар бирин бирден көргөзүп чыгат, э, айнектен чыгарып алып. Өлүп калат ушу 2 секундка бир эле болуп. Аялдарчы, аялдар ушунчалык сабырдуу болосуздар, э. Жашыл мага демекти менен эки жолу өчүп жазып тура берет баары. Наркы кыйкырып сөгүп атса дагы, сөгүп атканын байкап калып, сыгын жепсин деп тура берет ушул жерде. Жакшы. Салондорду караңыздар, сулуулук салондордун жетишкендигин караңыздар. Сулуулук салонунда иштеген кыздарыбызга ушунчалык рахмат айтабыз. Кыргыздын колу гүл кыздар иштейт экен. Залда салондо иштеген кыздар барбы? Өзү кыздар барбы деген залда? Жанагы катындар окшойт, катындар деп коем, аялдар окшойт го. Ким, канча кыздардан? Салондо иштеген ким бар? Салондо иштейсизби? Э, мына рахмат сиздерге. Колуңуздар гүл экен, колуңуздар дарт көрбөсүн. Мен салондо иштеген кыздарга ушунчалыгына таң бердим. Баягы күнү Жалал Абадка келип калып, шаарга тойго келатсам, Калия деген жеңем бар. «Э, балам, мени ала барасыз», — деди. Болду, болду, жеңе, ала барайын, макул деп алып келатсам, жолдун боюнда салон бар экен. «Мына жерге токтоп туруң, мен кирип чыгышым керек», — деди салонго. «А, болду, жеңе», — деп, айылдык жеңем байкуш Калия деп, мурду меникинен бетер картошкадай жеңем бар эле. Салонго кирип кетип, 20 мүнөттөн кийин Калия жеңем Катя болуп чыгып келсе болобу салондон. Мурдун кырдач кылып коюптур, э. Калия жеңем Ороз акам көрүп алып, кайра сүйүп калса болобу тойдо ошол жерде. Мынаны карап кой. Ушунчалык колуңуздар гүл, ушунчалык сулуу кылып коет экен. Мындай иштеген болсоңуздар, биздин кыздар маймылды 3 күндө күйөөгө берип бересиңер оңой эле, чачтар мындан. Каштарды укмуш сонун кылып жасатат экенсиздер, аялдар, э. Ар түрлүү кылып атасыңар. Кудай берген кашты дагы өйдө көтөрүп атасыңар, ылдый түшүрүп атасыңар, тартып атасыңар, тегерегин отоп көрүп атасыңар, күйгүзүп көрүп атасыңар. Ушу башты салып бир кайнатып ам көрөт окшойсуңар ушул кезде. Бияка кылып атасыңар, кырмылаш мурун, ооздорду бияка, бияка, ар түрлүү. Бирок беркиндегиңер болбойт экен жанагы. Мындай эмне эле? Иә. Чоң чоң катындар ботокс дейт. Ушу ботоксуңар болбойт экен бирок, чын. Мына залда акалар отурасыздар го, түшүнүктүүрөөк болуш үчүн силерге түшүндүрүп берейин. Мына ботокс дегенде, оозун ботокс кылган кыздардын мындай жанынан келип карасаң, баягында көрүнүп калат экен. КамАЗга көп жүк жүктөп койсоң, покрышка айрылып, камера чыгып калат го ошол жерде, мындай ошондой болуп көрүнүп калат экен. Ар түрдүү кылып жасап атасыздар да ооздорду бияка, жоон, ичке. Ушу бар, ушу биздин кыздар оозун мындай тикесинен кылып алат деп атам, ошо мындайынан кылып. Жаныңа мороженое жеп өтүп кетсем, мындай болот. Бирок ошол нерсенин баары жарашат. Сиздерге жарашат, айтпаймынбы? Машина айдасаңыз, жарашат. Мына кафе, ресторан, чайхананы, кафени уже 3 жыл болду бизден алып койгонуңар, аялдар, а? Болду, мына. Кафе, ресторан, чайхана да аялдарга жарашат экен, эжелер, сиздерге. Байкап көрүңүздөр, эркектер. Любой чайханага барсаң, азыр аялдар отурат го, барсаң, черный касса, туулган күн. 200 граммдан өткөрүп алып, жеңелериңиз ошол жерде жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, карачы. Мына. Айымдардыкы, а? А эркектики 200 грамм өтүп калган болсо, Жолдошбек жетим, жолукпай жүрдүк эле, ошол жерден сүйлөшүп алалы дейт. Мунаны карачы. Мына. Мурда аялдар келет эле дагы, чайханада эркектерди көрүп, а мен көрейин, эркектер бар экен, туруп туралы дейт эле. Азыр эркектер келет, а мен эски аялдар бар экен, туруп туралы дейт мына. Кафе, чайхананын баарын аялдарга берип коюп, эркектер туулган күнгө баняга кирип кеттик. Анеке баняда жүрөт. Баняда туулган күн окшошот экен эми. Элестет, баланын туулган күнү жып жылаңач отурат. Туулганда жылаңач туулат да, туурабы? Куттуктаганы жоролор келет да, үчөө, аям жылаңач үчөө. 41ге чыккан экен, бирдин үстүнө шам коюп күйгүзүп киргизип туруп балдары бирөөнүкү. Үйлөп коемун десек, көбүрөөк өтүп калган экен, деп үйлөп койсо болот да. Жана нарыныкы дем алгандай кылып, уф деди. Баягы шам жагылган бир жыгылып мындайынан маңдайда отурганга. Түгөл деген досум эле ошондон бери түгөл баняга бара элек. Баягы сурап коеюн деп барсам, түгөл десем, бечара дарбазадан наракта келатат мына. Мына айымдарга кандай күлсөңүздөр жарашат, кандай көйнөк кийсеңиздер, кандай күлсөңүздөр жарашат. Жашоонун өзү сиздерге жарашат. Дүйнөнү сулуулук сактап турган болсо, ошол сулуулукту кармап сактап турган ушул бүгүнкү залда отурган менин апаларым, эжелерим, карындаштарым, сиздер дайыма жүзүңүздөрдөн жылмайып өтөсүз. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Рахмат. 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 Мен бүгүн концертте мынчалык кол чабууга ээ болом деген арамайым жок эле. Рахмат сиздерге, аман болуңуздар. Ишенип албайын. Рахмат. Гүл бергендей болду, рахмат. Жок, беришет го кээ бир концерттерде. Өткөндө Өзгөнгө барсак, гүл алып келип алышты концертке. Өзгөн эми шаарда турам. Ал эмне бош беле, бетиң чала жууп алып келе берге дейт деп койсун. Келиңиздер алдыңыздарга, буга чейин ушул ырдап кетти. Бул жигитибиз де өзү эле Өзгөндүн кулуну, өзгөндүк болот. Өзгөндүктөр барбы залда? Барсыздар? Тамаша, тамаша, тамаша. Сиздер ош деле кыйын го. Мелис Юсупов деген инибизди чакырып коелу. Мелис, келе кой, ушул аккордеондун коштоосунда жандуу үн менен. Инибиз эми чыгармачылыкка жаңы аралашып, эми жаңы ырдап келатат. Кээ бирде сүрдөп кетиши мүмкүн. Мындай жагып калса, жакшылап кол чаап коесуздар, ырдаган жагып калса. Анан жакпай калган болсо, акырын ватсаптан жазып койсоңор, өзүм жок кыла берем. Жакшы отурасыздарбы? Келиңиздер анда, Акыл Куштаев деген агайыбыздын «Кеч келген махабат» деген чыгармасын аткарып берейин, кабыл алыңыздар. Кеч искедим махабаттын илебин, өмүр шерик болчу менин тилегим. Тагдырыбыз бирге болбой калды эми, сенде мендей үй бүлө бар, билемин. Тагдырыбыз бирге болбой калды эми, сенде мендей үй бүлө бар, билемин. Бөлөк бакта болсо дагы түнөгүн, көдөндөгү арман ойдон жүдөдүм. Өзүмчө эле менчик кылып ичимден, башкалардан кызганып да жүрөмүн. Өзүмчө эле элик кылып ичимден, башкалардан кызганып да жүрөмүн. Болбоду деп бул жашоодо түгөйүн, көдөндөгү арман ойдон жүдөдүм. Сезимиме гүл сепкендей себелеп, чачып кеттиң махабаттын үрөнүн. Сезимиме гүл сепкендей себелеп, чачып кеттиң махабаттын үрөнүн, чачып кеттиң махабаттын үрөнүн. Магдыратат чоктой ысык илебин.